Биз дайыма келечек жашообузга таасирин тийгизе турган жеке тандоолорду жасайбыз. Биз досторду тандайбыз. Өзүбүз окугубуз келген университетти тандайбыз. Өмүр бою бирге жашай турган ишенимдүү жан жолдош тандайбыз. Биз үй-бүлө куруп, жана балдарыбызды өстүрө турган үйдү тандайбыз. Бирок биздин мамлекеттин келечек жашоосу көз каранды болгон тандоо да бар. Биздин бардык пландарды ишке ашыруу үчүн туруктуулук жана өнүгүү болушу керек. 2021 жылдын 28 ноябрында Кыргыз Республикасынын Жогорку Кеңешине депутаттарды шайлоо болот. Добуш бергиле. Биздин өлкөнүн өнүгүү келечеги сиздин тандоого жараша болот.